Bridge mikrofon. Assalamu alaikum urmattuu deputattar, urmattuu törага, Aksı Şaylov okurugu, Atajut Kırgızstan, Nurlan Şakiyev. Urmattuu deputattar, mına özüңүздөр маалым болгондой, ушу Баткен окуясы баарыбыздын жүрөгүбүздө, көңүлүбүздө чоң кайгы болуп турат. Мына ошол жерде ошол чоң коогалаңда эрдик көрсөткөн азаматтарыбыз боюнча аябай көп талкуулар, кызуу сөздөр айтылып атат жалпы ошо соц тармактарда эл арасында. Бул менин пикирим эмес, мына көпчүлүк ошол баатырларыбызга, курман болгон баатырларыбызга чоң таазим этүү максатында ошолорго таазим этип өлкөбүздүн бир топ өлкөбүздүн бир топ көчөлөрүнө, шаарларына ысымдарын ыйгарууну айтып атышат да. Бул эң туура көтөрүлүп аткан маселе, себеп дегенде бул биздин аскерлерибизге, жаштарыбызга чоң дем күч болот. Ушул биз колдошубуз керек да ушул пикирлерди. Айрыкча жанагы Элеман Ураимовдун эрдиги бул жигитке сөзсүз түрдө эл баатыры деген наамды беришибиз керек. Азыркынын баатырлары ушул илгерки Чолпонбай, илгерки Шопоковдордун эрдигин ушул азаматтарыбыз кайталап атат да. Мен айтат элем, ушул мына өкмөттүн өкүлү отурат, керек болсо биз парламент чечим чыгарып беришибиз керек. Ушундай чоң эрдиктерди биз баа беришибиз керек, баалашыбыз керек, учурунда кызуусунда баалашыбыз керек.